Ар бир кыз анын ысмын атап ыр жаралуусун кыялданбай койбойт. Мындайырлар абдан көп. Назира, Айганыш, Жамиля, Гүлкайыр. Кыскасы бир да кыз акындардын, оюнчулардын көңүл сыртында калбагандай. Ношолордун эң популярдуусу жана элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Фаридам аттуу ырдын тарыхын биз бүгүн изилдеп көрүүнү чечтик. Bir 1972 жылы жазылган ыр балалык алгачкы аруу сезимди эске салат. Ырдын автору Тынарбек Аманов коңшулар шайылдагы Фаридага ашык болуп бул ырды чыгарган. Алгач тарчы өйрөдө ырдалып жүрүп, кийин калың элге чагылгандай тараган. Фарида ким? Ал азыр кайда экендиги белгисиз. Бирок махабат сезимин аздектеген бул ыр ар бир сүйгөн жүрөккө жакын экендиги талашсыз. Ал эми Фаридам кийинчерээк Асылбек Өзбековдун колуна тиет. Анын багын ачып, сөзүн дагы да маңыздуу кылып жаздыртып, ырдап эл алдына тартуулаган. Attinay ökünüm em geçe adırdan gül terip bir geçe altınım başka жалындап турган өзгөчө актёрлордун ырларына көбө болгом, сахнада өнөрүнө көбө болгом, бирөө барабанда ойноп, бирөө гитарада ойношуп, бирөө ырдап, бийлешип ушунчалык бир өзгөчө концерт коюшкан. Ошондо эле Фаридам ушунчалык бир өзгөчө угулду. Адам мен акырын сураштырып, бул ошол убактагы жаш актёрлордун бири, Ош театрынын актёру Тынарбек Амановдун өзүнүн обон экенин билдим. Бул ыр 45 жылдан бери ыр дүйнөсүндө жашап, көпчүлүктүн жүрөгүндө орун алган чыгарма болуп калды. Мезгилдер өтүп, ар кыл музыкалык кошто, ар кандай аранжировка менен тартууланып келет. Дагы бир ирет элдин эсине салып, бүгүнкү жаштардын кызыгуусуна арзыган Фаридамды Алмаз Шаадаев тартуулай алды. Анан эми кийинки жашоосу кандай болду? Мен мисалы бул ырды 40 жылдан ашык убакыт ырдап келесам, былтыр Алмаз Шаадаев чалып калды Асылбек байке. Ушул ыр жагып жүрөт, ырдасам болобу дедим, ырдасаң албетте болот. Биз оюнчулар обонду жазганда ушул эл ырдаса экен. Мейли ырчылар ырдаса экен. Көңүлүнө жаккан адам ырдаса экен деп жазабыз. Ошончо мен айттым, Алмаз ырда. Бирок дедим, бир эле суранам дедим. Ырдай кой албетте. Биз ошол ырдасын деп жазылган ырлардын бири да бул. Сөзүн бузба, маанисин жоготпо дедим. Ağımın turmuştun geçelek Anda sen kız elin sekelek Негизеле баягы чыгармачылардан болгондон кийин изденет экенсиң, изденип баягы чыгармачылыкта жүргөнүм 6 жыл болду. Ар түрдүү жанрда, ар түрдүү ырларды ырдадым. Жай ыргактагы, ошол эле клубный ырларды. Анан негизи эле бул Фаридам деген ырды мен баягы кичинекейимен бери ошол Асылбек байкенин ырдаганын угуп чоңойгонбуз. Асылбек байкенин бул эле Фарида эмес, негизи башка ырлары тең мага баягы баардык ырлар жагат. Ичинен Фаридам да өзгөчө жакчу, ошо кичинекей кезде эле. Ырды баягы жаздырарда эң биринчи эле ушул биздин мыкты аранжировщик байкебиз Ильяс Абдыразаковго кайрылдым. Ыр чыккандан кийин эле кайра эле ушул менин эң жакын досум Эрнис Сыдыков деген досума кайрылдым. Ушул ырга клип тартпасак болбойт. Бул ырда жаштык, сүйүү, балалык баяу сезим да бар. Андыктан ар бир адамдын жүрөгүнөн түнөк таап, эл арасында түбөлүккө ырдалып келе берет деген ишенчибиз зор.